Өзүбүздүн ханафи мазхабында, матуриди акыйдасында мекем болуп, намаздарыбызды дагы ушуга алып келүүнүн аракетин кылайлы. Албетте, биздин мазхаб боюнча, урматтуу тууган, имам Азам мазхаб боюнча кулак кагылганда толугу менен эмне кылабыз? Аллаху акбар, аркага карасын колдор, макулбу? Бул деген сөз дүйнөнү таштап, мал мүлктү баардыгын таштап, Аллахтын алдыга келдим деген. Кээ бир адам кылат мындай, бирөө мындай кылып, кылыпчы. Эң туура жол, урматтуу тууган, бармактарды аркага таштайсыз, кулактын жумшагы чейин, Аллаху акбар, биздин мазхаб боюнча, макул. Бизде, алхамдулилля, Кыргызстанда мына ошону кабыл кылган өкмөтүбүз дагы мына ошонун негизинде. Албетте, даргиндер бар, шафи мазхабына караган, урматтуу тууган, кээ бир туугандарыбыз бар. Мына ошондуктан өзүбүздүн имам Азам мазхабында мына ошону кулак каккандан кийин колду байлаганда, урматтуу тууган, колуңуз кайсыл жерге жетет, ошол жерге түшүрүңүз, макул. Ал таштаганда ар бир адамдыкы киндиктин астында турат. Сол колдун үстүнө оң колду коебуз, мына мүчө үстү болуш керек, экөөсү менен бекем кармайсыз, мындай кармайсыз, макул. Мына ошентип киндик астына коебуз. Буттар турганда, урматтуу тууган, намазда турганда мүрүңүз канчалык деңгээлде, бутуңуз ошончолук турсун, бутуңуз ошончолук турсун, макул. Биротоло калтайып дагы кетпеңиз, биротоло бириктирип, жабыштырып да калбаңыз. Эң жакын болгондо мына колуңуз өтө турган аралык ушунча болсун, эң алыс болгондо эки мүрүңүз канчалык, мына ошол болсун, макулбу? Намазга барганда, урматтуу тууган, эркектин чыканагы көтөрүлүп туруш керек, жерге тийбеш керек, көтөрүлүш керек, бирок өзүңүздүн эки кабыргаңызга жакыныраак мынандай кылып туруп, бул жактагыларды тосуп албагын. Кийинки ракатка барганда берги ойлонуп калбасын, макулбу? Биринчи ракатка жетпей калды, тосуп алдым да, түшүндүңүзбү? Сажда каяка кылышты билбей калдым. Кийинкиси Аллаху акбар дегенде тып этип жата калат. Канчалаган туугандар ошондой болуп атат. Ошондуктан эмне кылайлы? Өзүбүздүн мазхабтын негизинде намаздарды окуп туруп, машалла, өзүбүздүн акыйдабызда бекем кармап, мына ошондой кылайлы. Туура хадистерде келген: ара тыгыз болсун, шайтандар алып кетет. Ал хадисте, урматтуу тууган, мүрүңөргө мүрүңөр, тизеңерге тизеңер, кызыл ашык, томукка томуңар, мойнуңарга мойнуңар тийип турсун деген. Ал деген сөз, урматтуу тууган, сафты тегиз алгыла деген эле сөз. Бизде томукту эле тийгизип, үстүп талдап кете бересиң, а бул жагы каралбай калат. Ошондуктан биздин ошондой сафты тегиз алабыз. Тегиз боло турган болсо, жүрөктөр дагы бир болот, тегиз болот. Сафыбыз тегиз болбогондуктан, баардыгыбыз мусулманбыз, бир эле намаз окуп атабыз, бирок дагы эле жүрөктөрүбүз бириге элек да. Кичине эле болсо бөлүнгөнүндө турасың да, кичине эле болсо а булар да деп эле бөлүнгөнүндө турасың. Мусулманбыз, бир тууганбыз, кой дегенге бара албай жатабыз. Неге? Сафыбыз туура эмес, намаздарыбыз туура эмес. Мына ошондуктан ар бир намаз оңоло турган болсо, баардык иштерибиз оңолот. Тиш оңолсо эмес, урматтуу, намаз оңолсо, макулбу? Тишиң болсо, ишиң оңолот экен. Тишиңди тазалап эле чукулай бербе, намазыңды чукула, кайра кайра аракет кыл. Кайсы жерден кетип атам, кайсы жерге аракет кылып атам? Биз окуп жүргөн учурубузда устазыбыз айтат эле: бир кезде Бухара болуп дүңгүрөп турган, имам Бухарилер чыгып, Бухара, Бухара болуп дүңгүрөп туруп, Бухараны бүтүп келиптир, машалла, мына чоң Бухараны бүтүп келиптир деген учурда жөнөкөй карапайым аксакалдар сурачу экен: Бухараны бүтүптүр, намазы кандай экен, намазын тургузуп келиппи деп сурачу экен да. Азыр Бухара жок, жөнөкөй мадрасаны бүтүптүр десе, бизге баян кылып берет экен дейсиң да. Мадрасаны бүтүптүр десе, музакара кылып берет экен, намазын сурабайсың да. Сизге ушу нормальный эле сүйлөп, күлдүрүп, далил кылып берсе эле болду да. Бул адамдын намазы кандай, аны бирибиз да карабай атабыз да. Сүйлөсө да сонун сүйлөйт, ютубтан постоянно көрүп турам, телевизордон көрүп турам деп. Макул, көргөнүң өтө жакшы нерсе, урматтуу тууган. Ошол айтылган сөзгө амал кыл, айтылган сөзгө амал кыл. Анан кийин мактансаң болот, андан кийин сыймыктансаң болот. Ошол сөздү угуп, мен дагы динге келдим, намаз окуй баштадым, ибадат кылдым, мурдагы жаман нерселерди таштадым десең болот да. Эч бир намаз окуп эле жөн эле карап койдум, монтип кайда кайда мен кээде мени дагы көрүп, анан каратаны дагы көрөсүң, саясатты деле көрөсүң, башка нерсени деле көрөсүң. Аны мени мактана албайсың да, көрдүм, өткөндө саясатта тутулуп калдың, а сен дей албайсың да. Сени камайын деп атат экен, а дей албайсың эч кимге. Туура. Мына ошондуктан, урматтуу тууган, ар бирөөбүз өзүбүздүн мазхаб менен намаз окуп, жүрөктөрдү бир кылып, ынтымак, махабат, тынчтыкты дагы сактап калганга мүмкүн болушунча бириккендин аракетин кылабыз. Бөлүнүү оңой эле, түшүнүктүүбү? Оңой эле, урматтуу. Бирок башты бириктирип өтө керек. Качан бөлүнө турган болсоң, болду, бөрү жейт, жарылсаң, жолборс жейт, кыскасы, жок болуп кетесиң. Качан бириге турган болсоң, андан кийин пайгамбарыбыз «менин үммөтүм» дейт, анан Алла «менин периндем» дейт. Качан бириккенде, бириккен учурда дубаң дагы кабыл болот, бириккен учурда ибадатың дагы жакшы болот, бириккен учурда ишиң дагы оңолот, бириккен учурда душманың дагы азаят.